буза турган болсо, буга барабыз. 1% иштериге биз ортого түшүп атабыз. Керек болсо 200, 300 миңдик иштерини аксакалдын жана кара сакалдын сөзү менен болуптур деп бүтүп коюп кетип атат. Ошон үчүн энди мынандай нерседе әлги суранган адамдан сурайбыз. Трактордун аягынан шамал өтсүн, анан кийин жаңы эл жаңы ызылдап ызылдап аткан менен, азыр мындай мындай деген менен, эл ызылдайт, колдон келбейт деген менен, ошолордун суранычы. Анан биз элдин атынан суранып келдик. Ошолор эми мына ушу кечээ монтип монтип айтты да, бир эки аксакал бизди зат кылып барыптыр, ол аксакалдарды зат кылып, жаңы тракторчулар болуптур деп коюптур деген эле сөз болуп калсын. Айттым эле, жүдөбөй дадыл адамдар бар. Ол жаңы мананчадан мен ордурам деп без очур анакы чоюп кеткенди өзүң билгениңдей мына кое бер. Бирок мына жерде пост коюп келип, азыр чыптак менен шакарга пул таппаганы келип жүдөгөн болсо, өкмөт эми ишкара мынак коюп атыптыр, мына монантип атат деп, ошол гапты чоюп, анан кийин настроение болуп, кыжалат болуп кетпесин. Азыр өзүң көр, мына ушу ана баары жокто чөп эр берде жатат. Ошончо нары бери болсо, элем ушу тракторчулар ушундан тирүүлүк кылып атат ыстыкта дейт дагы, ондой мындай нерсеңерге ыраазы болот. Мына ушу ата бабаңарды көрүп келгенбиз. Ошон үчүн балам, 25 десе, айттымбы, о нарагыда 25 делинген менен элем өзү түшүнүп турат. Без очередь келгени жаңыдай сал колунда баары, анан 30 болсо 30 айтабыз, башка кылабыз жок. Анан кийин очурга туруп туруп 25тен кылган болсо, секин неме болсо, анан убактын ичи эмес. Өзүңчө монда теги жерде назар берет эм камера жогураак. Самал көптүк трактор мингенбиз. Ушундай кылам, ушуга дуба кылайлы. Анан калганга айтабыз. Укса, өзүнүн пайдасы. Омин. Укпаса дагы бир неме. Омин. Кудайым, мына ошо азыр үмүт кылып, ушундай бир элдер баары дыканчылык кылган, Кудайым, мына ушу дыканчылыгга түшүмү мол болуп, Омин. элибиз кичине бир бала үйлөйбү, кыз береби, ошого салым болуп, кичине ушу жаныдан пайдаланып, ушу жумшап калсын. Тракторчуларыбыздан тапканы ушу жамандыкка жумшалбай, жакшы эле иштерге жумшалып, элдин үлгүсү болуп, мына ушу бала чакасы, ата энеси менен тынч болуп жүрүшүн Кудайым насип. Аллаху акбар.